Жакында Японияга барып калдым да. Японияга барып калдым. Японияда, Токиодо тамак таппай аябай кыйналдык да. Адал тамак. Адал тамак таппай, суу, анан нандарына да чочконун бирдекесин кошот деп койгон. Ошо менен эми жүрбөй калдым 2-3 күн, чынын айтканда. Эптеп септеп суупу, бирдеке. Анан бир жерге барсак, арабча «Бисмилля рахмани рахим» жазып коюп, ичине ошо Жумаш деген бизде кыргыздын жараны бар, ошол таап барып көргөзүп, анан ошол жерде уйгур тамак ашыптыр: лагман, манты, баары бар да. Эми биз, билесиң да, тамакты эми бетибиз менен жыгылабыз. Аябай курсакты тойгузуп, акчасын да төлөдүк. Анан кийин дуба кылдык. Мен ошол жерден аябай дуба кылдым: «Я Аллахым, ушул бизнесмен жашоосуна, өмүрүнө береке бер. Ушу Токиого да ачыптыр, ушу Осакадагы да, Кобеге дагы, башка ушу Япониянын областтарына дагы ачсын, береке берсин, көбүрөөк акча тапсын», — деп дуба кылдым да. То есть сооп дагы таап атат, сооп дагы таап атат и акча дагы таап атат.